Саламатсыздарбы, урматтуу менин YouTube каналымдын көрүүчүлөрү. Бүгүн дагы мынакей Кыргызга чындап кызмат кылган дагы бир кыйын бир кызыбызды чакырып атабыз. Анара Усубалиева. Анара Усубалиева дегенде биз сөзсүз түрдө Таалай Таңсыковду дагы эстейбиз. Себеби биздин ушул жаш кезде баягы комсомол, пионер, октябрят дегендер бар болчу. Ошол учурда баягы союз учурунда өзүңүздөр аябай жакшы билесиздер. Шаттык би ансамблі бар эле, Бекбекей, мына Бабковдун Досу Мүсөн, Боз Салкын, Күлгүн жаш. Ушул эстрада топторун эстейбиз да. Фольклордук эстрадалык топтор райондордо, областтарда ачылган. Анан айрыкча мына бул Күлгүн жашта, анан кийин Бекбекейде кош жылдыздар деп биз бала кезде, жаш кезде ошол эсибизде Анара менен Таалай гитарада ойноп, ошол Күлгүн жашта. Анан ал Таалайдын артынан далайлар ээрчип, үйрөтүп кой бизди, үйрөтүп койчу дегендер кадимкидей биздин көз алдыбызда турат. Ошон үчүн дагы мен сени чакырдым. Маданияттын мыкты кызматкери Анара Усубалиева бүгүн менин мейманым болот. Анара, кош келдиң. Эми биздин айткандарыбыз далилдүү болуш үчүн ошол Күлгүн жаштан баштайлычы. Күлгүн жашта ошол канча жыл иштедиңер чогуу биргеликте? Жетекчиси Азат Дөөткулов болду да, туурабы? Туура. Ошол тарыхка кичине бир аз токтолуп кетели. Бул Күлгүн жаш негизи Бакыт Зарлыков байке бар кезде келдим. Бакыт Зарлыков Зарлыков, кадимки улуттук каналдагы биздин операторубуз, атактуу, даңктуу агабыз. аты чыккан. Демек, ошол Күлгүн жашта иштеп кеткен экен да, ооба. Мен 83 жылы келдим. Ал кезде 7 класс. Аябай союз учурунда талап окумуш эмес белең да. Ар бир парктарда, ар бир организация ыркисе уюштурчу эле. Жума сайын. Бул жума общепит, кийинки жума сатуучулар ушундой. Анан менин жеңем бар. Токтоо деген ошо жеңемдерге кезек келип калыптыр да, анан мага келиптир. Биз ырдаганды билбейбиз, Анара. Сенен бизди бул эмеден, кырдаалдан чыгар деп. Анда баары жандуу эле. Баары, анда фонограмма деген жок. Ошол мезгилде мен Күлгүн жаштын элдик, анда элдик ала элек болчу экен, эстрада ансамбль болчу. Барсам акыркы кыздарды ырдатып кетирип аткан экен. Мен кенете кызмын, анан баягы жандуу черткенден кийин чарчашат. Эртеден кечке чейин канча бир кишини жандуу ырдатыш Оңой эмес. кыйын да. Анан туруп эле бүттү деди. Бул кичинекей кызды ырдатып койсоңор болот десе эле, жок, чарчадык деди. Баягы ичиңде күйүп турган нерсени өчүрө албайт экенсиң да. Анан мен ырдайм деп эле туруп алсам, келди. Ал союз учурунда мен дагы орус мектепти бүткөм. Ал кезде чында эле Алла Борисованын ырларын аябай жакшы көрчү элем. Анан ырдадым. Кайсырды ырдайсың деди. Анан Миллион роз дедим. Анан чертишти. Чертип эметкенден кийин эле баягы соло гитарада турган Чуро деген байке, ай, сонун ырдайт турбайсыңбы? Кой, бул кызды дагы ырдаталы деди. Анан Старинный часы деп ал кезде аябай шлягер болуп аткан ырлар болчу. Аны ырдадым. Анан дагы ошо менен 4 ыр ырдап калдым. Ошол мезгилде Кыз буракта Чолпон Абдраимова эле ушундай кыз чыккан да. Ал кыз да ушундай орусча ырдап бир чыкты, эсимде да. Ошол мезгилде кандай десем, бир чыгып калдык деп айтсам болот да. Ошо менен эң биринчи багы ансамбльде босоого аттаганым ошо 83 жыл болду.
ага чейин бала кезде эле 1-класска барганда эле ушу Анна Петровна, Ольга Петровна деген эжейлер бар эле. Анда Союз учурунда орустар көп болчу Кочкордо. Ошол мезгилде эле ырдачымын. Бийлечибиз. 3-класс болгондо ушу келечек студиясы бар эле ушу эмеде. КТРКда. Балдардын келечек студиясы деген. Ал кезде келип анда да ырдап, бийлеп бир өзүнчө бир микрофон кармап ырдаган бир мага өзүнчө бир сыйкырдуу дүйнө болгон да. Ошол анан антип ырдап бүткөндөн кийин эле биз Таалай экөөбүз ошол мезгилде ал менден 1 жаш кичүү эле да. 70-жылкы, мен 69. Балалык кездеги жолуккан коллегам, жолуккан жолдошум, балдарымдын атасы. Адамыңыз Ошо болду да. менен. Эми ошол мына мен бекеринен айтып аткан жокмун да, ошол учурда сиздер кош жылдыздай болуп жүрдүңүздөр да. Ооба. Бардык жерде жүрдүңүздөр. Бардык жерде. Ал турмак чет мамлекетке да Ооба. Күлгүн жаш менен чет өлкөгө бардыңар да. Туурабы? Бардык. Ошону дагы бир тактап айтып кетиңиз, кайсы мамлекеттерде болдуңуздар? Үй бүлөмдө андай чыгармачылык жакка жакын адам жок экен. Бирок ырдашчу экен. Апам дагы, атам дагы. Атам мындай чыгармачылыкка көп мындай жолоткусу келчү эмес да. Атам эрте өтүп кетти бирок ичтеги баягы өзүң айткандай өрттү такыр өчүрө албайт экенсиң. Мен апам уруп да көрдү, сабап да көрдү, складка бекитип койгон күндөр да болгон. Бирок качып болбой бояктагы жүрөгүңдөгү нерсени жашыра албайт экенсиң. Ырдап жүрдүм. Анан ал 85 жылы Шаттык элдик ыр-би ансамбли Болгарияга камданаттыр. Мамам, өзүмдүн апам эме райкомдо парткабинет иштечи, библиотекаршы болуп. Анан ошол мезгилде эле мамам барган экен. Ал кезде Сапар Алиев деген ошо маданият үйүнүн мүдүрү болчу. Мен ушул кызымды бир эмесиңе кошпосоң, бул кызым мени аябай кыйнап бүттү дептир. Анан келсин дептир. Ал Союз мезгилинде балетмейстер, хормейстер дегендерди бул Бишкектен алдырышчу, анда Фрунзе. Ошол мезгилде Такырбашев деген балетмейстер келди. Мен барсам, эме маданият үйүндө эме кылатышыптыр, репетиция кылатышыптыр. Анан анда да ушундай томпойгон толук кыз элем да. Бул эмне келди деди, бийчилер жетишпейиптир. Анан бийлеткөрчү деди. Бийлеткенде эле ал кишинин купулуна толдум. Сен кайсы окуу жайга тапшыргантасың? Сен деген бийчи болушуң керек. Сен аябай жөндөмүң аябай жакшы экен деди. Ал кезде деген бир ыр, бир бий. Бир ыр, бир бий. Программа ушундай болчу да. Ошол бир ырдын ортосунда кийинип, чыгып даяр болуп калышың керек. Ошол азыр ойлосом кыйын экенбиз. Ошого үлгүрчүбүз. 2 мүнөт, 3 мүнөт. Анан өтүп кеттим. Анан хоруна кошулдук, бийине кошулдук, баягы составка аябай кошулуп, 5 окуучу кабыл алындык. 2 кыз, 3 бала. Ошол Болгарияга Болгарияга, чет мамлекетке. 16-да. Анан эртең менен 8-те киребиз, кечки 8-ге чейин. Только прогон. Өзүңдүн ишиңди сүйсөң, ал убактыңды деле күнү түнү деле карабайсың. Күнү түнү. Ошентип анан окуп жүргөн мезгилде эле 85-жылы барып келдик. Москвада 1 күн болдук. Ал жерден түз эле Кишиневке өттүк. Молдавияга өттүк. Аяктан бир аз концерт бердик. Анан Киевке өттүк. Киевден Румынияга кеттик. Румыниядан да концерт бердик. Анан Болгариянын өзүнө бардык. Өзүнө барганда мен ошол мезгилдеги патриоттук сезим
дагы эле эсимде да, болгарский бир бий даярдаганбыз. Анан мен запастамын ал бийде. Анан бир жерине келгенде эле адашып калышат да. Сонун жерине келгенде эле аяктаганда эле адашып калат да. Анан баягы бийди бийлеп атат. Мен болсо за кулисам турабыз. Анан рахматтылык ким? Ысанбек Бешекеев Кучкур маданиятындагы ал киши да кайтыш болуп кетпеди, рахматтылык. Аябай кыйын киши эле да. Турабыз, баарыбыз турабыз. Турсак эле баягы бийди бийлеп туруп, бир дагы ката кетирбей, сонун бийлесем менин көзүмөн жаш акканды сурабаңыз. Мени карап коет Асанбек байке, ай, эмне болду деп. Асанбек байке сонун бийлешпейди, бала экенбиз да бизчи. Анан ананайын деп аябай жалынчу да, ананайын сенин кичинекей жүрөгүңөн, патриоттук жүрөгүңөн деп чекемен келип ошону далайга чейин айтып жүрдү. Анаранын ошол ыйлаганы менин жүрөгүмдө дагы эле депчи. Ал киши менен да көп иштештик. Ошондой патриоттук сезимдер көп болду. Анан 90-жылы кайра Киевге бардык. Фольклордук Тиги Болгариядан бир орун алып Болгариядан орун келгенсиңер. алдык. Лауреат болдук. Лауреат болуп, биринчи орунду лауреат алып келип, аябай дуулдап, аябай дуу кесиптен болду. кеситке жазып туруп ушундук Ал болгонбуз да. союз учурунда аябай укмуш болчу да. Элмира Жабыл союз учурунда деген, мен баягы чет мамлекетке барып келгенден кийин менин классташтарым күтүп атышыптыр баягы. Ал кезде деген чет мамлекетке чыгыш аябай Спортсмендерди күткөндөй болуп, аябай. Анан классташтарыма аябай эметип алып, белек алып келип алып, үйгө чайга чакырдым. Чайга чакырып, бир күн кечке аябай ушул күнгө чейин өткөндө да жолугуштук классташтар. Ошону эле айтышат да, анара баягы чет мамлекетке барып келгенде деп апамдын сүйүнгөнүн айт. Анан улуу агам бар эле. Башында ата-энеңиз каршы болуп атканда. Каршы болгон, аябай каршы Анан кийин болгон. Болгарияга алып келгенден кийин ага Барып колдоп калышкан келгеннен турбу? бул Токмокто Мукан деген байкем бар. Бир тууган байкем, анан ар бир эмени ошол байкемден сурай элем мам. Ал аябай каршы болчу. Анан ай, балам кой эми, бул деген ушинтип Болгарияга барып келди. Минтип телевиденияга чыгып атат десе, анан байкем ошондон улуксаат берип, баягы кенен барып кенен келип калгам да, коркпой барып ырдап келип, түнкү 2-3кө чейин репетиция кылат элек. Аябай билбейм, бул иште жаткан эмени өчүрүүгө болбойт экен. Жок, эми ал учурда фанаттар көп болчу. Мына Азат Дөөткулов, жубайы Сайра, Сайрыжы, мына силер мисалы үчүн Бабков командасы менен айтпаңыз, ал Досун Үсөн менен гастролдоп жүрүп таанышканбыз. 86-жылы. Кыз Бурак, мына өзүң айтып атасың, ушулардын баары Арашан, аябай жакшы ансамбльдер бар болчу да. Байма-бай гезитке чыгарып, ошол учурдачы радиодо иштеп жүргөндө радиого чыгарып ошентип аттык да. Анан кийин силердин чыгармачылыгыңар көлдө уланды. Көлдө уланды. Онду бүтүп эле ал союз учурунда кыйын кишилер иштечкен. Партия алып калчу да. Сен быйыл барбай эле кой. Мына быйыл деген Германияга барабыз. Сен деген аркы жылы деле барып өткөрүп коебуз, окуйсуң. Десе бала экенбиз да, деп эле анан 86-жылы тапшырдым. Өтүп туруп бирок таштап келгем да, искусство институткачы. Бешеналиевага өтүп туруп анан таштап келип, анан гастролго кеттик эмеге, көлгө. Көлдү бүт эме кыдырдык. Тоңдон баштап түп эмеге чейин айыл бүт баарын кыдырдык. Анан ошол мезгилдеги Юрий байке менен таанышкандыгыбыз, анда ансамбльдер аябай жакшы болчу. Бириз менен катышчубуз, бириз менен конокточубуз. Биздин балдар аябай грамотный музыканттар болчу. Ошону көрүш үчүн Юрий байке командасы менен кайсы айылга барбайлы келип көрүшчү. Ар бир жылуу ал мезгилде аябай эл жакшы кабыл алчу. Күнүгө аншлаг, күнүгө элдин
моокумун кандырган концерттерди койдук да. Мен айта Мен алам деле ошол ошентип эле. элдин духуна ошол учурдагы силердин мындай маданиятка, ошол ыр дүйнөсүнө ашөпкө мындай берилип кениңерди элдин Аябай баары эле иштедик. билет, азыркысынын Аябай. муундун баары эле айтып жүрөт ошолордучу. Мына Наристе мисалы үчүн Наристе Аябай. эстрада тоо тиги Миң куштан Анда артисттерди чыккан. аябай башкача кабыл алчу да. Бир сонун бир артисттер келатат деп музыка коюп, афиша илип барып бир баланы жиберчи да. Бир жума мурун, бир ай мурун ал уже илгенен эл ушундай күтчү да. Анан сонун концерттер берип келдик. Жакшы эме эсимде Ошол калган жылдар. күндөр. Ошол жылдар. Аябай. Анан ары эми мынча сөз болуп калды. Ошол Гүлгүн Жаштын, Бекбекейдин солисткасы болчу деп айтып атабыз. Бир жакшы, жандуу бир өзүң каалаган ырды ырдап бер эми. Азат Дөткулов байкебиздин дагы эң биринчи чыгарган чыгармасы бар. Жаштык кезди назик ойго батырган, аппак таңдай сезимдерге ачылган, кыз жигитке кызыл гүлсүң махаббат, жүрөгүмө тамгалар жазылган. Kız jigitke kızıl gülsün mahabat, жүрөгүмө тамгалар жазылган. Баракелде, баракелде. Ошо. Азаттын ырлары көп эле болсо керек, Көп. Эң биринчи тун чыгарган ыры ушул махаббат болчу да. Ал кезде айтып атпайсызбы, баягы Союзга келип эле такалып атпайсызбы? Союз мезгилде Азат байке 83-жылы келди окшойт да армияданчы. Анан анда автоклуб деген бар болчу, киномеханик. Мен ошо киномеханик деген вакантка алганда, Азат байке болсо автоклуб болчу. Анан агитбригада болчу, автолавка, медиктер, маданий жактагы библиотека, анан жана артисттер ошо чабандарды кыдырчубуз. Ошол чабандарды ар бир үйгө ушундай сонун тосуп алчу эле да. Ошол мезгилдеги бараты ошо тейлөө учурунда жаралган ыр бул. Азат байке бардык жагынан таланттуу болчу. Кыл-кыяк чертчи, аккордеон чертчи, бас гитара чертчи, соло гитара чертчи, бүт баарын чертчи. Ошол мезгилде анан эметип атып, анара могул ырды ырдап көрчү. Ушул ырды кандай деп ушу алында память аябай кыйын экен эсте тутумубузчу. Бир чертип берди, ошо жүрөгүмдө калды. Анан 2-3 күндөн кийин Азат байке кел ушуну жазап алайлыбы дедик да. Жазап алып анан буяка телевиденияга келип тартылып кеткенбиз. Ошо кийин Бакыт байкеден сурасак ошо жок да, ошо Ал учурда эми электронный варианттар жок. Ошо камералар киртеген чоң камералар болчу. Ошо Гүлгүн Жаштагы эч нерсеси калбаптыр да, только гана запистер калыптыр. Анан ошо запистердин жолдошум барып бүт көчүрүп келген. Бүт көчүрүп, ошо менин ырдаган ырларымдын баарына Анарка моуну таап келбедим, Бакыт байке бербедиби деп, анан бирок ушул видеолор калбай калыптыр. Ушундай учурлар болгон да. Ошол эми ошол учур улана бергенде аябай сонун болмок да. Сонун болмок. Бирок тилекке каршы баягы Союз урагандан кийин баары туш тарапка тарап кетти. Биз ошол тараган мезгилде оор кырдаалга туш болуп калдык да. Баары тең баягы маданият жактан кете башташты. Анан бирок талай көз калдык. Азат байке үйлөнүп, Сайреже менен ал Нарынга кетти. Талай көз калды дагы Сагынбек Алиев деген ырчы байкебиз бар. Жолдошу ким, сиз деле таанысыз, Шайыр Тайырова деген дастанчы кыз. Ошолор болуп калдык. Биздин топ ошол мезгилге келип калды. Наргиза, мен, Талай, анан Аман
Умралиев деген жигитибиз бар болчу, ал да аябай жакшы ырдачу эле. Бакыт Сабенов, Бакыт Шаршенов ошолор болуп калып, Күлгүн жаштын эмгегин улантты таалай. Жакшы нерселерди жасадык да. Ошол мезгилдеги баягы Азат байке кетип калганда аябай жаман болдук да. Топту түзүп Кармап туруп, турган кармап бир киши болуш керек да. аябай кыйын экен да. Ошол мезгилде баары чачырап кетишти да, баягы союз чачырагандай эле чачырап кетишти. Ал Күлгүн жаш эмес, көп эле ошондой болуп кетпедиби? Ошол Ошондой эле болуптур. Бекбекей, ошол Арашан. эле Арашан, ошол эле Боз Салкын Бул дегендей. жерден Юрка байке мындай кармап калды да. Кыйындыгынан Баягы Кыз Бурак, эметип, ушулар гана сакталып калды. сакталып калды. Калгандары баягы чачырап кеттиңиздер. Бирок өзүң айткандай, Талай Таңсыков менен сиздер Мен, андан ары мындай ушул жолубузду чыгармачыл таштаган чөйрөдөн жокпуз. таштабай Таштаган жокпуз, келаттыңыздар. Анан көлдө дагы ошол жанагы Боз Салкында да иштедиңерби, Көлдө деген көлдүн баягы тарыхын айтсаң өзүнчө бир тарых боло берет экен да, бул жашоочу. Биз ошо чачырап кеткенден кийин 95-жылы эмеге Караколго кеттик. Талайдын дос жигити бар эле, Элет деген. Азыркы музыкалык училищанын директору Курманбек Тилегенов. Анан жана Үмүт Тилегенованын, ырчыны тааныйсыз да, ошонун агасы Үмүт Тилегенов. Ошол биз барганда ошол Үмүт бүтүп кетип аттı эле, мен дагы кеч бүттүм. 27-мде тапшырдым. 2 балалуу болуп, талай окубасаң болбойт деп. Ошондо анда көлдөн окуган турбайсыңарбы? Көлдөн бүттүм. Жогорку окшайды. Талай экөөбүз ошол жактан бүттүк. Бардык, Ыбырай барып, Туманов атындагы Ыбырай Туманов атындагы музыкалык окуу жай, КНИ факультетин бүттүк. Мен домбура жагын бүттүм. Ошол мезгилде ошо директордун чакыруусу менен бардык. Ал деген Айдынкөл деген бар болчу, Айкөл. Анан Курманбек агай Айдынкөл деп группа түзүп бер деди да, Талайды. Анан ага деле баягы шык керек экен да. Фольклордук ансамбль түзүү, эстрадалык ансамбль түзүү. Анан Талайдын шыгы аябай экен. Ал жерден азыр чыгып жүрөт Рамис Алиев деген аранжировщик жигит, ошо Талайдын окуучусу болуп калат. Ошол мезгилде ал фортепианода окуаттыр, только гана ал баягы классический музыкаларды ойноп, бирок эстрадага аябай кызыгып жүргөн жигит экен. Анан бардык ошол жерден сон ансамбль создавать еттик. Манастын 1000 жылдыгында келип бул жерден гран-прини жеңип кеткенбиз. Талайдын ошо күчү менен ошондо Курманбек агай аябай баа берди да. Анан ал жерде 6 жыл турдук. Ошол 6 жылдын ичинде көп ийгиликтерди жаратты. Конкурстарга катыштык. Конкурстардан Талай дагы ыр жазчы. Көл менен сырдашуу деген ырдын эмеси менен 3-орунду алдым. Мен ырдадым, аранжировкасын Талайлар жасады. Ошо Рамис Алиев, Азамат, анан Данияр Баяманов деген жигиттер бар болчу. Баары жаш жигиттер. Анан Толик деп койчубуз, ал бул Кыргызстанда мен деген ударныйды ойногон жигит болчу. Байке болчу. Ошол жигиттер менен иштештик. Аябай сонун иштештик. Өз жериңдей болбойт экен да баарыбызчы. Анан Кочкойго келип эле Талайдын баягы ою Күлгүн жашты тургузуш керек. Ушул ой туруп алды да. Күлгүн жашты тургузуш керек, коюп барыш керек деп эле. Бирок тилекке каршы көп конкурстардын жеңүүчүсү болуп, аябай ийгиликтерди жараткандан кийин, Кочкорго баргандан кийин баягы маданияттан эчтеке калбай жок калыптыр. да. Жок болуп калды да. Анан ал жерден дагы военный оркестрде иштеген бир байкебиз бар болчу. Ошо жүрүп ошол жактан духовой оркестр создавать этебиз деп.
Коргоо министрлигинин коргоо алдындагы министринин алдындагы үйлөмө аспаптарынын алдында иштеп калды талай. Анан ал жерде жүрүп эле Кой Ташка түшкөнбүз. Кой Таштан 1 жыл ал кезекти эстесем күлкүм келет. Кандай кыйынчылыкты өткөргөнүн ошондо көрдүм. Айлык жок, ооба. күнүгө наряд талай. Кайсы жылдар болуп атат ошондо? Ошондо 90. биз 2000 келдик. 2000. 2000 Анда келдик. деле оор жылдар болчу. 2000 келдик. Ошол мезгилде келгенде күнүгө наряд анан талай. Мен бияка нарядка турганы келген эмесмин. Мен деген чыгармачылык жакты көтөрөйүн деп келгем. Мен нарядты деген тете армияда Германияда кызмат өтөгөн. Мен ошол жакта эле өтөп койгом деп аябай бунт чыгарды да тиги алып келген жигиткечи. Ал дагы музыкант, бирок болбой эле ошол нарядтан баштары чыкпай эле кыйын убакта туш болуп калыптырбыз да. Анан 1 жылга жетпей эле 8 ай турдук. Анан май айы келгенде эле бул жерде Бишкекте армия үйү деген бар. Центральный дом армии деп коет. Ошол жактан вакант чыгып калып, Бакыт Сейдакматов ошондо дагы Бакыш Азат байке калтырбай ошол жака барып талайды орноштурду. Музыкант кылып. Анан аябай жакшы иштедик да. Ошо менен келдик. Эржан Мусин деген деле тааныбыз. Ал байке, Гүлзат Батырканова, Асель Турдалиева, Мавлянова баары тең ошол жактабыз. Чогуу иштештик да. Коргоо министринин алдындагы үйүндө иштедик да. Анан ал жакта 3 жыл иштегенден кийин эле анан баягы сокращение болуп калдым мен. Талайдыкы контрагы бүтүп, ал таза военный оркестрга кетти ал. Эмеге Миноборондун алдындагы ким Немирский жетектеген ансамбльге кетти ал. Анан ошондо экөөбүздүн жолубуз баягы маданият жактан мындай бөлүнүп калды да. Мен болсо 97-632 аскер бөлүмүнүн зениттик ракеталык бригадага туш болдум. Аяка клуб башчысы болуп иштеп калдым. Талай болсо тиякта иштеп калды. Толугу менен эле оркестрге кирип кетти да. Аскер оркестрине. Анан армия деген колду бутту байлап коет экен. Наряд күнүгө баягы армиянын турмушун көрө баштадым. Бирок мен чыгармачылык жагымда иштегеним үчүн мен ушундай азарт алдым да ал эмеменчи, кесибименчи. Түнкү 12-1 чейин иштеп жүрөчүмүн. Клуб башчысы болгондо ошондо Клуб башчысы солдаттар менен иштейм, офицерлер менен иштейм. Баягы мероприятиялар болот, ошолорду уюштурам, программа түзөм. Керек учурда ырдап да коесуң. Ырдайм мен ырдабасам болбойт ал жерде. Анан ал жерде женсоветте дагы баягы аскер бөлүмүндө женсовет болуп шайланып калдым. Женсовет болуп шайланып калып, огош бетер менин ишим көбөйүп, мен деген жерлерге барабыз, полигондорго барабыз. Өзүнчө бир азарт болду да магачы. Ал жерде 11 жыл иштедим. 11 жыл иштеп, анан пенсияга узадым. Мен кеч чакырылдым да армияга. Бирок пенсияга жетип, пенсияга узагандан кийин азыр аскер институтунда, азыр Дайыр Асанов институтунда азыр инструктор болуп иштейм клуб жагында. Жана пенсияга чыкканда аякта аскер кызматы болгондон кийин эртерээк чыгышат, негизи. Ошондо канча жашыңда? Мен жашым жетпей, 45-те кетишет. Эми булар деле мындай болот экен. Бир убакта прапорщик алсаң, званияң өйдөөлөк болсо, анда кичине кечирээк чыгасың. Анан ал жылыңа жараша экен, Чинге жараша законуң 45 жашта прапорщиктер кетсин десе кетесиң. 48-те улантып койсо, анда ошондо чыгасың. Мен сержант менен эле 48-имде кеттим, эмем толбой. Тиги пенсияга стажым толбой, бирок толтуруп туруп анан кетирди да. Ошондо эми пенсиялар канча экен? Канчага чыктыңар? Азыр пенсиям шүгүр, азыр 10 алам. Акырындык менен эми көбөйтүп атышат да. Акырындык менен. Мен даже илинбей калам го деп ойлогом, бирок Кудай таалам илиндим. Жакшы адамдар бар да.
баягы эмгегиңди баалап анан жүрө бериптирмин ошо армияга концерт деп эле анан баягы армиядан чыккандан кийин жолдошум аябай депрессия болду. Аябай жаман болду. Аябай күнүгө чыгат, уктамай жок, тамекини ишке чыгып алып чегет, үйгө такыр чекчи эмес. Келет, анан сезесиң да эми. Ай эмне эле болуп атасың десем, ушундай иштебей калабызбы, ушинтип калабызбы? Мен деген Кочкорго кетишим керек деп ушинтип калды. Анан эле бир аз убакыт өтпөй эле Азат байке ооруп калды. Анан бат эле кайтыш болуп кетти да Азат байке. Ооба. Анан ошондо аябай мага сөз бер деди да Азат Талайдычы. Сөз бер, барып Күлгүн жашты көтөрөм деп сөз бергин деди. Анан сөз берди. Ошол эме менен анан Кочкорго кетмей болуп калдык. Мен кетким келбей атат. Ой, биякта ишибиз бар, сага эмне бар? Жок, Анарка баары бир өз жериңде болбойт. Ошакты маданиятты көтөрүшүбүз керек деп. Албакуш 4 жыл барган экен Кочкоргочу. Барып эле жүрдү. Мен деле аны мындай эметип жүрдүм, бирок баягы маданиятты түшүнбөгөн адамдар келсе эң кыйын болуп калат экен. Баягы баланча келет десе дагы армияда да мындай да кыял кандай экен, тартиби кандай экен, мындай эмелерин изилдейт да мүнөздөмөлөрүн. Анан баягы Талай деметсе эле жок, ал болбойт. Ал деген аябай бетке айткан жигит. Аны менен иштеше албайсыз деп койсо эле баягы директорлор коркуп элечи. Анан Окен деген байке болду. Ошол мезгилде Талай аны ой, Таке, сен албанда кимди алам? Алып келчи, мага ушундай кадрлар жетпей атат. Мен деген театрды чыгарышым керек. Мен Күлгүн жашты 5 элдик эме бар болчу. Нам. Миң кыял эме фольклордук элдик эме оркестры, театр, элдик театр болчу. Анда намы бар болчу. Күлгүн жаш элдик, Капкан агитбригада элдик. 5 нам бар болчу да. Азыр ал наамдардан жок да, только гана театр иштеп жүрөт эми. Баягыдай көркүрөгөн жок да. Ошол байке эметкенде кел деди, кел деген учурда тиги армияда баягы аскерде иштеп жүрөт да, пенсияга чыгышка. Байке 1 жыл чыдап туруңузчу десе, анан ал кишибиз кайтыш болуп калып, ошол мезгилде аябай тазалап аткан экен да Кочкор маданиятын. Анан болбой калды. Кийин анан кайра дагы бирөө болуп калды. Ал деле коркуп эле. Азыр кийинкилер келип эле анан албайбыз десе албай коет экен. Мындай иш жүзүн билген киши эч кимден коркпой, эгер өзү таза болсо, өзү ишин алып барса, анда ал иштеп кете алат экен эл мененчи. Анан мына ошентип жанагы аскер маданий бөлүмүндө бир топ жыл жанагынтип иштедиңер. Бирок аякта деле бир жана өзүң санап кеттиң, Гүлзат Батырканова өндү, Мавляновалар жүрүштү, ырдап анан ошолор сыяктуу болуп мындай аякты деле бүтүрүп, аяктын клубун деле бүтүрүп, анан кийин минтип, анан кийин баягы ырыңды андан ары деле улап кете берсең болуп беле? Болмок. Ал Батырканова, Мавляновалар алар служащий болчу. Аскер айырмасы. Анан ал аскер үйүндө болгондо деген аларда кичине шанс бар да. Кичине эмес, даже көп. Алар только ошол жолдо иштешет. Мен болсо аскер бөлүккө түшүп калдым да. Байланып калган турбайсыңбы анда, кол бутуңдун баары байланып калат экенсиң. Мен барган мезгилде наряд деген неме бар да, кечки күзөткө турасың, эмеге ашканада солдаттарга неме тамак жасап. Ошол мезгилде анан ошондой байланып калат экенсиң. Түн турасың, анан кайра чыгасың, бир мероприятие болот, присяга болот, ант берген жаш жокерлер келет, аларга даярданасың. Анан жанагы женсоветтин мероприятие болсун, аяка даярданасың. Анан мен кыз башы менен эле аппарат койчумун уялбай эле. Аппаратты өзүм билчүмүн, жолдошум көрсөтүп берип койчу. Бузулган мезгилде аскер бөлүктүн аппараты эчтекеси жок. Только клуб башчысынын менин мойнумда болчу.
микрофон бардын мен өзүм эметип койгондо анан кийин таң калып жүрүп ушундай аял койсо да болобу деп анан полигондоп коет биздечи. Бизде 5 дивизион бар да, ошондо учение болот. Учение болгондон анан аппараттарды алып барып коем, микрофондорду иштетем баягы. Бири-бири менен рация менен сүйлөшүп, анан мындай тигиндей деп Байланыш болуш керек өзлөрүнчө да. бир эмеде ошолорун связисттер коюп берет. Мен микрофонду иштетип берем. Ошондой күндөр өттү. Суук болобу армияда ушул. Суук болобу, ысык болобу көтөрүшүң керек. Сен ант бергенсиң, болду. Башка аял кишиге оор эле. Стрельбищега чыгасың. Бирок мен эч өкүнбөйм, мен аябай армияга барганыма эч Бирок өкүнбөйм да. баягытыги Жакшы күндөрүмдү күйөрмандарың өткөрдүм. ошол сени кийинчерээк анан таппай калышты да. Жок, азыр келип присягада чакырышат, майрамда чакырышат, эже келип ырдап Жок, ал бериңиз. тиги армиядагы күйөрмандарың, жалпы Армия- кыргыз эли жалпы- баягы тиги жалпы өлгөн жаштагы анара каякта айтпаң, ооба, дегендер көп болду да. Жүздө ооба, бир кезде бир ушундай бир эме болду. Отурабыз, анан баягы күлгүн жаш жөнүндө сөз болуп калды, эме болуп калды. Анан ушундай бир баягы илгери бир миллион урус деп бир татынакай бир тиз сонун ысырдап чыкты эле. Ошол каякта. Ошол кыз каякта десе, талай үчөөбүз отуруп анан ошол мен десе жөнтүрчөй ал сулуу болчу дегендей болду. Бөөдө кырсык болду да. Бирок эми сиз өтө татыктуу адамдын жубайы болдуңуз анара. Себеби талайдын дагы таланты ашып ташыган, жанагы тиги гитараны мен айтып атпаймынбы? Оңой менен андай черткендер өтө сейрек болгон. Назарматов өзү баа берип жүргөн жигиттердин бири болгон. Анан кийин жанагы Шанхай кызматташтык уюмунда ошол оркестр менен бул далай жерлерди кыдырды да. кыдырып келди, Далай жерлерге аябай. барды да. Аябай фанат болчу да. Чыгармачылык жакка эми Кудай таалам берген талант экен да болчу. Эртең эмеге бир айдан кийин, мисалы үчүн Шанхайга баягы оркестр менен кетесиңер дегенде, бир кечигип, бир мындай кашым кабагым дечи эмес да. Баягы жумушта деле болот да, баягы ичип келбей коюп, андай жок болчу да. Өзүнүн подшивасын, баягы эмелерин баарын өзү үтүктөп, өзү тигип, өзү кылчу эле да. Мына талайдын дагы бейнеси даярдалды. Анга өзүң да жүгүрүп чуркап жүрдүң. Ошол замандаштары, мисалы үчүн Юрий Бабков, мына Бакыт байке, Зарлыковдор ой пикирлерин айтып, ошол жакшынакай бир баягы эскерүү кечелерин дагы өткөрдүңөр дегендейчи. Эми бирок бир өкүнүчтүүсү, Талай Таңсыков негизи деген ошол сыйлыктарга татыктуу жигиттердин бири эле. Тилекке каршы учурунда ошол бааланбай калды окшойт. Мен жатып алып ойлодум да. Мен сиздин ар бир эмеңизди дагы көрөм да. Шахра эженин интервьюсун көрдүм да. Ушу жатып алып ойлоп, эмне үчүн биз бааланбай калдык деген суроо берген турбайбы сизге? Мен да ошону бергим келет да. Эмне үчүн бааланбай калдык деп жанан жатып алып ойлондум, анан мен өткөрүшүм керек дедим да. Бул эскерүү кечени өткөрүшүм керек деп анан мен аябай ушу эмеге ыраазычылыгымды айтам да. Кудайга дагы, ушу Кудай таалам ушу чыгармачылык жактагы жолуктурган кишилерге да, Роза Табириковага мен аябай ыраазымын. Бул Роза менен Таалай экөө группалаш болуп эме университетте окуп калат, искусство азыр университетте окуп калбадыбы? Ошол мезгилде Таалай аябай переживать этип келди да, аябай нерв болуп. Эмне үчүн Роза Табирикова, Атамкулова дейт. Ошолорду алардын изген басын, эме баскан издерин кийинки жаштар баса элек да. Ошолорду момундай кылат экен, тигиндей кылат экен деп аябай переживать этип келген да. Анан ушу аз убакыт окуса дагы группасына ушундай эмгек сиңип калыптыр да Таалайдынчы. Анан мен
аябай жаман болдум. Депрессияга түштүм, стресске түштүм. Элден тил уктум. Сайра Момунбаева эжеге да рахмат. Алчылат. Кел, ыйлап отура бербей кел, операга чакырат. Кир драмага чакырат. Анарка мен бул эмеден өткөм, мен 6 жыл чыга албайм, мен эми киши болуп келатам, сен ага чейин барбагын, сен жашашың керек, балдарга жашашың керек деп ошентет ушундай жакшы бар адамдар үчүн мен чыгып келатам да. Анан Розага чалдым, Роза, алар мени эмеге чакырышыптыр. Көңүл айтыпчы. Анан такыр отура албай койдум. Ыйлап эле такыр отура албай койдум. Анан ошо жатып отура, эмне үчүн эмгеги бааланбаш керек? Ушунча кылса, үшүп, шишип канча жерде жүрдүк. Гастролдордо канча үшүп, шишип, кышында баягы эмне деп коет, артисттин бир көргөнүн эмне көргөн эмес дегендей бир Хан макал көргөн бар. эмес. Ошол да. Ит көргөн Анан эмес. жатып алып Розага чалдым. Роза, мындай деп ошентсем эле Анарка макул деди. Роза деле бул деген баягы көп иштеп телевиденияда, көп баягы чыгармачылыктын жүзүн билген үчүн менин да көзүмдү ачты. Анан мен айттым, Роза, эмне үчүн биз ушунча эмгектенип жүрүп, эмне үчүн наам албайбыз дедим. Мен бул сөздү өзүмдүн баягы өздүк курам менен иштеген полковниктер бар да. Жусупбеков, Медер Жусупбеков деген менин замполитим бар эле да. Ал киши азыр эмеге кетти да, отставкага. Ошол кишиге суроо бердим. Товарищ полковник, мына момунча эмгек кылдык. Эмне үчүн маданий чөйрөдөгү адамдардын эмгегин баалабайсыңар? Ушуга бир чара көрбөйсүңөрбү? Деп ошентсем эле күлүп эметип койду. Анан мен ушинтейин деп атам дегичи болбой эле биздики баягы армияда алмашып кетет да, тез-тезинен эле. Башка замполит келип калды да. Анан ал баягы жабылуу ойдон калып калды да. Анан Розага кайрылып, таалайдын эмесин өткөрөм дедим. Эскерүү кечесин өткөрөм деп, анан Роза да аябай мыкты айым экен да. Тияққа барып, бияққа барып, кандай кылабыз, момундай кылабыз деп атып, анан кийин мен культурага бардык. Мен культурага азыр ар бир жерден баягы улуксат сураш керек турбайбы эмеге. Анан кирсек эле ал жерден да министр алмашып кетиптир, жаңы министр келип. Анан Бакыт деген жигит бар экен, мыкты жигит бар экен да. Анан ал министр мынтип эле эмени ачты, трудовойумду эмени ачып. Международный лауреат международного конкурса дегенден кийин биз деген маданияттын мыкты кызматкерин эч ага эле алышыбыз керек экен да. Бизден жөн эле жүрө бериптирбиз да. Анан баягы эметип туруп эле эчтеке суроо берген жок. Өтөт булар деди. Өтөт все деп эле кол коюп берди да, чыгарып ийди. Таалайдын концертин берели деп Бакыт байке барып КТГге барсам, Юрий байке маңдайыма чыгып калат. Ой, Анарка арты кайырлуу болсун деп. Анан ушундай болуп атасың, молодецсиң, азаматсың, жүгүргүн Анарка. Ошол кишилердин баарына аябай ыраазычылыгымды билдирем. Сайра эже, Наргиза, Съездбек, кийинки мына жаштар. Ким Акбар, бала кезде мен балам менен чоңу ойноп Караколдо сосед турчубуз, ким Ильяс Андаш. Ал келиптир, жок Аяшат, ама ырдабасам болбойт деп, баягы эл деген толкун экен да чын эле. Эметсең эле мындай бирге калып ушундай концертибизди аябай жакшы берип алдык да. Анара мына сөзүбүздүн соңуна да чыгып баратабыз. Эмне үчүн баягы мен студияма мейман катары чакырдым? Себеби бир кезде жылдызыңар жанган, таалай менен кош жылдыз болуп, далай жерди кыдырган, сыдырманы сыдырып, кыдырманы кыдырган ушундай талант болчусуздар. Анан ал учурдагы мына жаштар биз билебиз, ар кандай жерге Союз тарагандан кийин ыргытып салды да. Эски көздөр айтат да, ай баян арасың деп. Ошону менен баягы силердин мына бүгүнкү болуп аткан ошо музыка дейбизби, ыр дүйнөсү дейбизби, ошо силердин түптөп кеткен
жана пайдубалыңардан анан уланып отуруп, анан кийин мына бүгүн эстрада ырчылары, далай ырчылары чыгып атат. Ошо силердин баягы шарапатыңар менен чыккандардын баары. Ошолор билсин, бир кезде мына ушундай таланттар болгон деп анан кийин бүгүнкү маекти ошол себептен уюштурдук. Биздин студиябызда маданияттын мыкты кызматкери, бир кезде Күлгүн жаш, ошондой эле Бекбекей элдик ансамбльдеринин 2 чылбыр, бир тизгинди колуна кармап, мына ушундай чыйыр жолду салган дагы бир каарманыбыз менен ыр дүйнөсүнүн таланттуу ырчысы менен бир кездеги Анара Усубалиева менен жолуктуңуздар. Анара эми алдыда дагы Кудай буйрса убакыт бар. Буюрса, ооба, Азыр дагы белиңди иштеп жатабыз. бекем бууп, ошону аягына чейин чыгарам деп аткан экенсиң. Ийгиликтерди каалайм. Мына уулуң да ырдап жүрөт дегендей. Балким Азыр сөзүңүзгө аралчы, азыр мезгилде ошо талайдын концертин берип бүткөндөн кийин баягы азыр YouTube каналына да чыкты да. Анан ошол мезгилде өзүмдүн аяштарым, өзүмдүн классташтарым апей талайдын ушундай экенин билбептирбиз да деген элдер болду да. Сен Анара, сен азамат экенсиң депчи. Анан ушу талайдын эмгеги билинбей кеткенине мен аябай ичим ачышат да. Бирок талай экөөбүздүн учурунда Рамис Алиевке көп ырларды берип койгонбуз. Ошонун аранжировкалары бүтүп, Кудайым буйрса, ошо клип тартыралы деп камданып турган убагым. Кудай буйрса, токтош керек экен, эмгектениш керек экен. Мен белимди бекем буудум. Баягы көз жаш калбай деле калды чын эле. Анан талайды изин басып келаткан Кудайым буйрса кызым келатат. Мына кече эле баягы сүйүнчүлөп айтып коеюнчу. Бас гитара алып бердим. Кызым деген комузду бүткөн, бирок комузга негедир көңүл бөлбөй Кылгыякка тапшырган да, бул эме Күреңкеевке. Күреңкеевке тапшырып, ал жерде мага айтпай туруп контрабаска өтүп кетиптир. Азыр контрабасты баягы жаман көздөн, жаман сөздөн алыс бололу жакшы ийгиликтерди жаратып атат. Анан мама, мен деген бас гитара менен контрабастын латтары бир ушундай экен да. атасынын жолун жолдоп аткан жолдоп атат, мындай кыскача айткандачы. Анан ошо музыкалык эме Күреңкеевке барганда дагы мугалими айтып калды да, Анара, комузга аябай эме абитуриенттер көп, эрте баргын деп. Анан барсам Совет агай экен да. Совет агай менен да иштешип калдым да. Анан кирип барып эле анан барсам эле бакуш киши сакалдуу болсо дагы тура калып, Анарка талайдын арты кайрылуу болсун деп бетимен эп ошентти да. Анан анда аябай жаман болуп жүргөн убагым болчу да. Анан кызым ушундай деп, быйыл өтпөсө мен вообще депрессияга түшөм дедим да. Анарка алып кел, таланттуу деди, өтө таланттуу эмесмин да, таарынба деди да. Анан келип эле тааныштырдым. Талайдын эле копиясы турбайбы деди. Анан өтүп кетти, Кудай жалгапчы. Азыр жакшы эмелерди жаратып атат. Азыр Кудайым буйрса, ушундай жакшы жаңылыгым бар. Ошондо канча бала тарбиялап өстүрдүңөр? Мен бизде 2 уул, 2 кыз. 2 уулум үйлөнгөн, алар улусу 36-да. 6 неберебиз бар. Талай өтүп кеткенден кийин дагы неберели болгонбуз. Ушундай жашоо улана берет. Ошондо силердин жолуңарды жолдоп аткан кызыңдын аты Аяна. Андан башкалары дагы барбы? Алмаз, ал дагы жакшы ырдайт. Ал да творческий киши. Кийинки балам дагы жакшы ырдайт. Анан Полет Шмеля деп коет экен, ал оор чыгарма экен да. Анан мен чыгарам, мама, мен чыгарам. Мен өлбөгөнчө чыгарам деп келип сүйлөнө берет десем, анысы да инструмент да чоң. Үйгө алып келип коет. Эч кимге тийбей эле папасына так эле, папасынын эле копиясы да. Тийбей эле эч жерин эчтеке кылбады. Анан күнүгө заниматься этет, 5-6 саат отуруп. Анан техническийин 5ке бериптир. 500+.
Азамат анда Аянадан Кудай буйрса ооба. үмүттөнүп Үмүтүм бар. туралы, анан Аябай кийин үмүтүм бар. мына күлгүн жаш ушундай болуп калды деп баягыдан бери айтып атасың. Кудай Жок, буйрса, буйрса бар. Мен Кудай күлгүн жашты буйрса, мына сен турганда, Аяна ырларын турганда, чыгарам. ошол Азат Дөбөткуловдун өтүнүчү жана ошондой эле таалай жасабай кеткен иштер мына силердин мойнуңарда экен. Анара Рахмат, келгениңе чоң рахмат. Аянчыкага ден соолук каалайбыз, ийгилик каалайбыз. Чыгармачылыгыңар өркүндөй берсин. Мына азыр белиңди бекем бууп баштаган экенсиң. Эми бир жеке концерттериңде дагы жолугуп, жалпы биз Буйрса пландап атабыз. мындан Кудайым кийинки мына буйрса. бизден өсүп келаткан муундарга дагы мына ушундай агайларыңар, эжелериңер болгон деген нерсени мен айткым келди да. Ошо. Рахмат. Ийгилик каалайм. Анара белди бекем буу, айла жок. Эми таалайдын орду албетте жок экени аябай эле билинет. Бирок ошентсе дагы мына өзүң айткандай Бакыт байкелер менен, Зарлыковдор менен жана ошондой эле силерди колдогон мына Советжан Рахмат. жана башкалар менен, замандаштарыңар менен, теңтуштарың менен дагы ушул күлгүн жашты бутунан тургузуп, өзүңдүн чыгармачылыгыңды дагы жолго коюп аласың, Кудай буйрса деген Мен ой да бар. ошолордун дем күчүм менен ушу эметтим да. Белимди бекем боодум да. Мен студиямдын бүгүнкү мейманы Кыргыздын дагы бир кыйын кызы, бир кездеги Кош жылдыздардын түгөйү Анара Усубалиева болду. Анара дагы бир жолу ыраазычылык билдирем. Ишиңе ийгилик каалайм. Ушундай маанай менен биз көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Келерки кездешкенге чейин саламатта калыңыздар. Саламатта болуңуз.